оор учурду башкан өз көрүп жатат. Анын ичинде албетте баткендер туугандарыбыз. Мекендин чейин урлошуп канчалаган ушул мекендештерибиз курман болуп атат. Мен ушул курман болгон мекендештерибиздин үй бүлөсүнө көңүл айтам. Буйрса бул кыйынчылыктын баарын жеңебиз. Ата журт кыйын күнгө кабылганда айлансын ар бир уул чагылганга деп жолун Мамытов агабыз айткандай баарыбыз бекем турсак буйрса жакшы күндөр алдыда. Мекенибизди чейин коргойбуз. Анан чыгармачыл адамдар дайыма элге дем, шык, күч беришкен. Андыктан мен да азыр силерге Зайырбек Ачыматовдун мен кыргызмын деген ырын окуп берген турам. Себеби баарыбыз мен кыргызмын деп сыймыктаналы. Кыргыз эли далай жолу оор күндөрдү өткөрүшкөн башынан. Бирок ошонун баарын жеңген биримдикте, ынтымакта. Буйрса Кыргызстаныбыз гүлдөгөн өлкө болот. Кыргызстаныбызга кут конот, өнүгү өсүп болот. Баарыбыз кыргыз экенибизге, кыргызстандык экенибизге сыймыктаналы. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, баган аркын сактаган. Ата журтка жасасам деп бир эмгек, ар күн сайын чоң казакка аттанам. Мен кыргызмын, асман жерге жашташмын. Эзелкимин, келечекмин, максатмын. Кылыда кыйшайганын каалабайм. Кырчылдаган кыргыз деген жакшы аттын. Мен кыргызмын, түгөнөрдү түтөгөн. Мен кыргызмын, жок болорду күчөгөн. Мен кыргызмын, тарыхым бар, тилим бар. Мезгилдердин ой чуңкурун түзөгөн. Мен кыргызмын, жөнөкөймүн, улуумун. Мертинтпеген эшен азап улуумун. Кылымдарга улап кетер элге үчүн. Кыргызмын мен, эр Манаска муумун. Ошондуктан кайрылам мен сага. Көтөр башты улутташым, кандашым. Көкүрөктө улуу намыс кайнасын. Ар бир кыргыз аманаты Манастын. Хан туму кул кайланып калбасын. Каршы туруп каталдыктар ыргызса, качырып кирип тарыктарга турмушка. Бүтүндөй бир тилиң эмес улуу журт. Бир да сөзүң жоголбосун кыргызча. Бүжүрөгөй көтөр башты жаркылдап, мурушайсын жан дүйнөгө алтын жаап. Сен падыша, падышасың, оккол мени падышасың эй кыргыз. Атоолоруң теңир берген алтын таң.
Kırgız elimizde olduk. Şunday kıyım, kırdağda Kırgız elime dem güç verip Asambek kırdan kıdır Nazarov'tan Kırgız köçü gülüsün gayrı vereyim. Tavustun muzokelen bomdugu degen kürsün çertip bereyim. Kırgız elibiz mun kaygısın komuz menen bölüşüp komuzga salıp kelgen eken. Oşol kürü muzokelen bomdugusun bereyim.
kıyın kırdağda elimizde dem bolsun dep eldik güvü Begastan büyüsün tartıp bireyin kılgıyakta komşu elderimizde kudayım iman versin şunday. Thank you.
Суулдаган мезгилдин азусунан арышылап элиңди сактап калар, сактап калар келеткан кесепеттен, жолунун аранынан арачалар, рухсуздук сүрүлдөн алып калар. Чагылгандай азаматтар барсыңарбы? Чал кеш татаал заманда элим деген мезгилүсү кеч калып барсынан кабылбайды учурга кан сураган эрендерим, кыргыз ата урпактары жөнөй көргөн мекенди алсыраган, жеткирбеген абалга кан сураган. Деп кыргыз эли акыны Меңди Мамасайрова эчебиз айткандай, урматтуу мекендештер, баарыбыз өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салымыбызды кошолу. Өлкөбүздө тынчтык болсун, өнүгүү болсун. Жалпы баарыбыз кыргызстандык экенибизге, кыргызстаныбыз менен кыргыз тилибиз менен сыймыктанады. Андыктан силерге азыр мен акын Сапарбек Медербековдун "Мен кыргызмын" деген жырын окуп берейин. Мен кыргызмын, мен ушул мактанам, эне тилин кылымдарга сактаган, өткүч өмүрү өтө сүйүп даңктаймын, ырдап сүйлөп гүл күтөгөм шаттанам. Эне тилим менин сүйлөө куралым, сени менен бүт ааламга чыгамын. Улам бийик максаттарым артылып, чындык үчүн канбайт менин кумарым. Кыргыз тилде баатыр Манас сүйлөгөн, кыргыз эл деп комуз күйүүсүн күйлөгөн. Сактап келдиң комузуңду, пейлиңди, кайсы өлкө бар чыңгызыңды билбеген. Ар улуттун өз алдынча тил улуу, кутум сенсиң ар убакта сен сыйлуу. Эне тилим, эне сүтүм, кыйыгым, каным менен агып жатат жып жылуу.
Batken jerge bizdegi şehit ketken bir tuğandarıbızdı eskerip, jakın bir tuğandarına, ata-энелерине терең кайгыруу менен көңүл айтып, салкар коңсуз, карамолду орозбун, сынган бул деген көзүнө тартырайын. Thank you.
Әсіресе өзімден, көйлерімден атам арынаған атам жана көл деген көйімді атқарып берейін. Thank you.
Assalamu alaikum, urmattuu Alatoo'go gürk koşup jaşap jatkan Kırgızstan halkı. Bugün Kırgızstan başınan oor gün ötkörüp jatat. Biz öner adamdarı dagı el menen el biz, eldin kaygısın birge tartabız. Ошондой эле биздин боордошторубуз Баткенде курман болушкан агайынилерибиз, карындаштарыбыздын урматына ушул чыгарманы арнайм. Жакындарын жоготкон бардык ушул биздин баатырлардын жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Al gezdi gök jaynağan jaz ele Küçü tolup jaştarga büktün bir kün az ele Köp jigittir koşulup gözdün jaştan paz ele Kulunumdun uzatkam göksüp jürgün askerge Al göksügün askerge Mavışıp güz gelip andan eçen gün öttü Aman susun dilenip ayko aysız tün öttü Arjumada kulunum ak kağazın cünütçü Alatoo'go salam dep asker jaktan katjasçu Ötsö koşul baram dep alıstatpay katjasçu Apa kelip katjasçu Bir apta kat gelibey, ayça boldu kabar jok Çamandıktı sezgendey, az övündün sanam jok Aylaglar çamam jok Астырдан аян берген түш көрдүм, аны кантип жоруймун, амал жетпес иш көрдүм. Асманда бай учарда атылган бир куш көрдүм, кураган аска зо көрдүм, кулаган бик тоо көрдүм. Alıp çoğuluşup gelişti Ak sakallar var var Uğuzganı gelgindi Jamandık du birişti Aska tutkan askarın Öçüp türde maytıştı Yakınık jaşanın Geçip türde maytıştı Aman gelip elindi Gör albadım kulunum Ak kepinde vavlap Güm almadım kulunum Ayla vıylay maylam jok Aygan deyin kulunum Ayaylanacıl öttü Alar geldi balam jok Küp kuştardın içinde Gözdüy bulgun karam jok Oğan getkin balam jok Oğudaya yamal jok Oğudaya
koştuğun aytar bir can bolu soçu. Hatasız bul jetimdin ayar bir can bolu soçu. Buz toprağı anarsın, botum tulmaz bolu soçu. Botum tul bas bolsun çu, botum tul bas bolsun çu. Ar gün sayın taŋ erte ala tonun ur çalat ay kül bütkün jerine altın tüskö gurçalat anan jerde tebelip adam pendiñin salat haylan küçük tegerek abul düyne keremet haylan küçük tegerek arman düyne ne gerek arsız jaşap jürümün ar günümdü çek gelip hasılımdın jerdegin altın başın tebelip jalgızından ayrıgan arman düynüne gerek. Kırgızım ay menin kakşağan an önüm tıngdaydım oy jurtum. O bugün alato çögü oy jer boldu jurtum armandu sokkon oy jel boldu. Aldırıp koldan koşol enelerdin jaşı sel boldu go jurtu. Aşka çay kaldı jurtum. Kırçınday bulup sol kulda
алдап бүгүн жигиттер күлгүн жайрады жүртүм. Арманды жаштыңа түгүн бүжүрдүм, азабыңа тартып өтүн бүжүрдүм. Халтындай болгон кулунум сени айтыбез жерге берим бүжүрдүм. Ошол күйүттү жаштыңа түгүн бүжүрдүм, күйүтүңа тартып өтүн бүжүрдүм. Gülgündey bolgon kulunum seni gütti bes yerge berem miña jurtum. Oy berem miña jurtum. Артыңды берсин, артыңдан үмүт, жакшылык келсин. Калдайган элдин тилеги келип, жамандык ишти жакшылык жеңсин. Батырдай болгон кыргыз бир элди, ошол бейгүнө уулум курманыңа сенсин. Батырым ой сенсиң. Thank you.
Kadırman kalayık. Bugün bundan 2-3 gün burada bolup ötken kargaşadan ulam kırgız kara giyip durat. Artı bardığınızdarga kayırlı olsun. Men Batkende kıdırıp tüp götürüp izildegen kişilem. Cenagı videolarda görülüp atkan yerlerdin barında men bolgom. Ar bir üyge girgem. Al yerdin adamların, al yerdin madaniyatın, tabiatın, ekonomik potensialın ayabay jakşı bilem. Ayabay içi biz açtı. Kanday kılabız. Kargaşa güttürbey geldi. Kırgız eli başından dalay kıyındardı ötkörgön. Oşonduktan Manas'ta tüngönöt dese tütögön, tüptü eldin tukumu, öldü dese örçügön, öküm eldin tukumu dep bekir aytpayt. Dalay kıyınçılıktardı, dalay kargaşılardı götürüp, kılımdar boyu kurçu oturup, şunday savurdu el bolup kalgan. Bardığın tarazaga salıp, göp nersenin içinen en turasın tapkan elge aylangan. Tajribalı el, akılman el, savurdu el. Bu men jönele bir jaran katarı aytıp atkan yerim jok. Şul etnolog katarı, eldin mentalitetin izildegen kişi katarı, madaniyatın izildegen, etnografiyasın izildegen kişi katarı aytıp jatam. Kırgızdın savurduğuluğu, kırgızdın akılmandığı, kırgızdın çıdamduğuluğu bağırdığın jeñip kelgen. Eğer de kırgızdın çıdamı jok bolsa, sabırı jok bolsa, tarıhtın kaysı bir büktömünde kala beretile. Ona bugünküge çeyin, şu biz menen tarıhka, tarıh sahnasına birge çıkkan elderdin kaysınısı var hazır. Biz menen çıkkan bayırkı elderdin göpçülüğü hazır atı var da özü jok. Biz oşol tarıhtın tatal ötkö öldörünen kıynalsak da oşol kıyınçılıkta kötörüp, kaygırsak da kaygını götörüp, yürektün, gökürektün jaratın daima akıl esminen, savırminen tanıp sakaytıp gelgen elbiz. Oşonduktan Batkende bolgon okuya bardığıbızdın jürekibizde tilip, köngülübizge tereng jarat kaltırıp turat. Birok bul günderde ötöt. Kırgız mından kıyındarın görgön, oşulordun barın götürgön, bul günderde ötöt. Men Batken eline albette sabır dileyim. Mından kiyin keturmuşunda tınçtık dileyim. Jana jakşılıktar bolşun dileyim. Bul okuya jalan Batkendiktere elemes, bütkün kırgız eline, kırgız mamleketine bolgon bir eskertüü boldu. Munu barıbız bilip koyuşubuz gerek. Söz bar, jırtkış daima alsızdan dayt. Ova tabiatta da şunday. Jırtkıştar en birinci alsızdı basa kalat. Sen başkaga jem bolmuş üçün aldığı küştü boluşun gerek. Özün kordotpaş üçün küştü arganday güşkö turuştuk berila turgan kudretti boluşun gerek. Biz mana oşol jağın uşu kezge çeyin oylogon jokpuz. Kırgız eli ak köngül el joldon ötkön joloçunun karnın toyguzmayınca jibirbegen el. Birönün maselesi çıkıp kalsa oşol maselelerini çeçmeyince artınan tüşüp, saya tüşüp, özün vaktısın, karacatın güçün getirgen el. Mana oşul Tacik ulutu 90'ıncı yıllardın birinci jarımında abdan kıynalıp durgan çakta uşul ile azırkı Tacikistan'ın prezidenti abdan katal gün götüş bulgun vakta çeçücü roldu kırgızın sayasatçıları, jetekçileri oynugun. Karama karşı olup, taptakır antagonistik,
gelişmez karam karşılığa aylanıp kalan güçlerdü uşul kırgızlar biriktirgen. Kırgızlar eğer de oşol kadamdı taşta basa, oşol kadamdı oşol işti başta baytırgan bolsa balkim Tacikistan ülkesinin tağdırı kanday bolor ile. Uşul ile hazır Rahmont'un tağdırı kanday bolor ile. Albette hazır kıday olmamız. Bana biz koşunaçılık, milletimizde daima tuğançılık, dini birgelikti, madeniyeti bir bulgunduktu atkarıp, oşonu milletine atkarıp geliyiz. Kırgız eli hiç kimge bugünkü geçeğin karız bulguncuk. Karız demez. Bu sefer albette taciklerden dağı çıkın bulgundur. Alar dile belki bir öğünün küşküştüğüsüne, bir öğünün aydakta olsuna işenip uşul işke bardık şoyt deyip kaldım. Antkene tacik elinde dağı akılmandar göp. Çoğun madaniyattın iyisi, çoğun sivilizasyon yaratkan eldin tukumu tacikler. Alar mınday adamga barbaş kere gele. Tınç yatkan koşunasına kural menen girbeş gerek bolçu. Abirok bu iş bolup getti. Kanday bolsa da iki koşuna bunu yemin ıntımaktık menen çeçip alışı gerek. Men bağırdık. Ötkön, göz ötkön batkendiklerge, cene göz ötkön bar uşu çatakta göz ötkön bağırdık ile Müslüman pendesine toprağı torku olsun, jatkan deri cahili olsun demekçimin. Mından geyin tınçlık bolsun, dostluk, koşnalık, raşkerlik ornosun. Кыргыз элим. Ар дайым баткен биз менен, баткен биздин жүрөгүбүздө, көзүбүздүн карегинде. Балалык кезим Айгүл тоону аралап, Карабулак айылында өткөн. Баткенимдин ар бир айылы менин айылым, менин жерим. Кыргыз эли ар дайым биримдикте бололу. Нурак Абдрахмановтун Улуу тоолор деген күйсүн аткарып берейин. Thank you.
Кеткен эр азаматтарыбызды жаткан жери бейишинен болсун. Нурзат Орозалиева эжебизден жаратканга таазим деген көйсүн аткарып берейин. Thank you.
Турак Абдрахманов, Улу Тоолор. Нурак Абдрахманов, Атилла Хан. Thank you.
Altayda gülemin dep aytkan ele. Sağınğam tilep gelgem seni görsem, öñüm büje düşünbü bil almadım. Kuday ay kanday tağdırğa tuş buldum men. Tuş buldum men. Sen bolğonsun günü tünün esi dartım. Tirüsün bu süyle çıkanday jansın. Teşin jürögüm dün eljiretti. Sen meni nasıl jarım oy akbalamsın. Akbalamsın. Özüm bu cesretin bu kolum sunam. Orundalmay kalavın oyda mudam. Aseldey şirin sözün bir kuşçu. Ölütür özüm dümen ay bülbey duram. Bülbey duram. Oşunda Akbala Sülü'nün sürütün Nursayit Karavoldurza Akbala Sulu'nun sürötüne can girgindey olup, Nurseyit'tin kulağına ünü kılatken. Sen ketken gece tügün bolgon gezde, hiç bolbodun aytkandan aytkan sözgö. Bul dünyada jürüşün bolboyt deşip, canımdı alıp gelişti gülbey işke. Мен билгем өлгөнүмдү билбейсиңби? Элиңден узак көпкө жүргөйсүңбү? Өлөрүмдүн атама керез айткам, жол боюна салдыргын деп күмбөзүмдү. Эми сен түшүндүңбү иштин жайын? Ойлоп турак бала деп эстеп дайым. Қош құрбым тоқтотқаным көп ойлану, тағдырың бірге қошып не қойбаду. О дүйнелік жарыңмын Нұрсейіт деп, ақпана көз алдымда май ғайып болды. Ғайып болды. Көп қошынғанды жұтып шашып қалды, Нұрсейіт жүрегіне қанжар малды. Қанаты сынған құштай қалдалақтап, Нұрсейіт жер құшақтап ой жатып қалды. Жатып қалды. Ойлосом бир заманда болгон экен, адамзат жер жүзүнө толгон экен. Казак элден акпанадай жожомугун, кыргызга газал кылган ай коргол экен. Коргол экен.
Hasanbek Kıdırnazarov, Kırgız Göçü. Thank you.
bozattı kamçılap jürüp barat zamana şaytanı şavır gövüyüp mini barat zamana ayardan tıp toktot boyup barat zamana jıldan jılğa buzulup sup barat zamana ey zamana oy zaman oy Kalın eldi tınçtıka, koyboy barat zamana, kuturgan it sıyaktu, joyloy barat zamana, kanga toy bozçılanday, soyloy barat zamana, hey zamana, oy zaman oy. Tuş tarapka bölüntüp, Dır kırattın zamana Aldılarga alsızdı Çır kırattın zamana Kuturmuştun azabı Artıp barat zamana Adamzat güp düşük Tartıp barat zamana Hey zamana Hey zamana Oy zaman oy Birin kordop birini maktap geldin zamana birin atıp birini saktap geldin zamana birin suğısı kaktap geldin zamana hey zamana oy zaman oy Jılkı tiyip erülüp kun surattın zamana barmalıngdı aldırıp Jokçuluka mangılıp tunjurattın zamana Açılbagan karangoy tündöy buldun zamana Ayıkpagan saroroy zildey buldun zamana Altı pulga satılgan gündöy buldun zamana Ey zamana oy zaman oy Birögü giң birögü tar ekensin zamana birögü jok birögü bar ekensin zamana birögü bak birögü zar ekensin zamana birögü bak birögü zar ekensin zamana hey zamana hey zamana oy zamana Nurag Abdurahmanov,
ата мурасы. Thank you.
Kazan al gizdi, gök jaynagan jaz ele. Köçü tolup jaştarga, büktün bir kün az ele. Alıma bışıp göz gelip, andan için gün öttü. Aman sosun tilenip, aygo aysız tün öttü. Har cumada kulunum, ak kağazın cünütçü. Ala toğu salam dep, asker jaktan kat jasçu. Ötsü koşul baram dep, alıs tatpay kat jasçu. Apa kelip kat jasçu. Абырап тагат келбей, айша болду кабар жок, жамандыкты сезгендей, аз өбүңдөн санам жок, айлаглар чамам жок. Çağ astırdan hayan bir gün tüş gördüm. Hanı kan tip joruymun, hamal jetpes iş gördüm. Asmanda vay uçarda atılgan bir kuş gördüm. Kurağan aska so gördüm, kulağan büyük to gördüm. Kalganda ayıl apa jıynalıp çoğuluşup kelişti. Aksa kaldar var var uğuzganı gelgendey. Jamandıktu bir işti. Akşamım göçüp türde vaytıştı, aska tutkan askarın öçüp türde vaytıştı. İyi akıl ok jaşanın geçip türde vaytıştı. Aman geli belinde. Gör halvadım kulunum, hak kefinde vavlap. Göm halvadım kulunum, hayla vaylayım haylam jok. Haygan teyin kulunum. Ayaylana jıl öttü, alar geldi balam jok. Köp kuştardın içinde, gözdöy bolgun karan jok. Oğan ketken panam jok, oğudaya yamal jok. Bol jol bilir bolmoştuğun, aytar bir can budu soçu. Atasız bul jetimdin, ayar bir can budu soçu. Pende bozdup kalar son, bozoy tulbas budu soçu. Botum tulbas bul sonçu, botum tulbas bul sonçu. Sayın
таң эрете, ала тоону нур чалат, ай көл бүткөн жерине алтын түскө курчалат, анан жерде тевелеп адам пендең үн салат, айлан күчөк тегерек, абул дүйнө керемет, айлан күчөк тегерек, арман дүйнөне керек, арсыз жашап жүрөмүн ар күнүмдү чегелеп, асылымдын жердеги алтын башын тевелеп, жалгызынан айрылган арман дүйнөне керек.
Arbağınızdar, kalın jurt kalayık. Başıbızga kütülbögön jerden ошондой bir karan tün tüşüp, alıskı tuğandan jakınkı koşun artık degen sözdün babalarıbız kaletsiz ekenin bilip kelsek tağı. Ошол тойгонунан кутурган надандарбы, сырттан келген дагы бир экелге тиешеси жок. Буз дили бузуктарбы, айтор алай дүлөй ошондой бир аламатка кабылып, элибиз менен кошо бүтүндөй кыргыз элибиз мен көрүп турган учурубуз. Көзүбүзгө жаш толтуруп, көкүрөгүбүзгө муң түнөткөн жетесиздерге Алла Таалам өзү жети урпагына чейин зар болуп, зарлап өтө тургандай кайгы берсе экен деп мен да ошону тилеймин. Энеден туулбаса керек булар. Кечеги безерилер ошондой бир бейдабалык иштерди карапайым элибиздин азыр ушул мезгилде жерин тырмап, бакчасы менен балдары күлкүсү жаңырып, жаңы жер ойгонуп тиричилигинде ошондой бир Кудайга шүгүрчүлүк келип турганда орозонун ыйык күндөрүндө күткөн эмеспиз. Жаныбызда, жака белибизде, жолубузда бир, мазарыбызда бир, оюн күлкүбүздө бир болгон тажы келинен мен жеке ошол өрүксардын кызы катарында сиздер менен кошо 2-3 күндөн бери эсимди жыя албай турганым рас. Мындай кайгылуу апаат күндөрдү душманыбызга да биз каалабайбыз. Биз кыргыз эли качанда болсо дубананы дагы эшиктен ошондой бир көчөдө калган бейбечараны дагы лөөлүлөрдү дагы мына борборубуздун көчөлөрүндө тайраңдатып ошолор курсагын жанын багып оокатын кылып жүргөнү төгүн эмес го. Ошон үчүн жанагы Кудайдан жөө качкан безерилерден мындан ары эч кимге зыяны тийбесе экен деймин, залакасы тийбесе экен деймин. Асманыбыздагы кара булут Кудайдан жалгап ошол 2-3 күн биздин бала бакыраны чырылдатып элдигибизди билдирип кичине эсибизге келип сабыр тилеп турабыз. Өткөндөргө көңүл айтамын. Жанагындай периштедей болуп кеткен наристелерибизге жүрөгүбүз ыйлап турат. Мына бала бакырамда кошо келип кандай кылып көңүл айтарыбызды билбей турабыз. Кызым да улап койсун айланайындар айтып көңүл айтып элге кайрылып коёлу. Саламатсыздарбы? Жалпы кыргызстандыктарга, кыргыз элибизге жана ошондой эле өрүксарлуу Баткен Лейлек жергесинде биздин туугандарга, бир туугандарыбызга, жакындарыбызга терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Абдан оор күндөр болду. Биз дагы эл менен кошо кайгырып, бул күндөрү уктай алган жокпуз. Абдан чоң сыноо болуп өттү деп ойлойм. Үй жайсыз, тамак ашсыз, кийимсиз талаада, тоодо калган, кыйналып, жардамсыз калган элдер мага да көп кайрылды. Ошондуктан мен ойлойм, бул сыноолуу күндөрдү бир гана сабыр менен жеңишибиз керек. Кандай болгон күндө дагы ушул согуштун эртерээк токтоп калганына чексиз шүгүр деп айткым келет. Негизи эле эгемендүүлүккө жетүү ар бир эл үчүн, ар бир мамлекет үчүн оңойго турган эмес. Канчалык биз эгемендүү мамлекет болсок дагы, биз эгемендүүбүз деп төш кага бербестен, ар бир секунд, минут сайын ошол нерсе үчүн жооптуу болушубуз керек. Ошол нерсе үчүн эмгек кылып жашашыбыз керек экенин мына ушундай сыноолор далилдеп койду деп ойлойм. Жер жерге, уруу-урууга бөлүнбөй, ынтымактуу жашайлы, жаманыбызды жашырып, жакшыбызды ашырып, кыргыздар ынтымактуу бололу, кайда болбойлу, бири-бирибиздин ошол жакшылыгыбызга кубана билели. Ушундай күндөрдө ынтымактуу болуп, ошол бири-бирибизди кол кармашып, азаптуу күндөрдөн чыгып кеткенге сөзсүз аракет кылалы. Ынтымак болсо ушул кыйын күндөрдү мен ойлойм оңой эле жеңебиз. Ооба, ошон үчүн алдыда дагы чек араларыбызды бекемдеп алгандан кийин дагы биздин улуттук идеологиябызга басым жасап, ынтымагыбыз үчүн басым жасап көп иштерди кылалы. Жана ушул чек арадагы эл журт ар дайым ушул чеп болуп, мекен үчүн баатыр болуп саналып келген. Андыктан баардыгыңыздарга Баткендеги, Лейлектеги биздин журтташтарыбызга башыбызды ийип таазим этебиз. Сиздер бар үчүн ошол жактар сакталып турат. Кайраттуу болуңуздар. Ошол кайрылып жаткан жарандарыбызга биз дагы кош көңүл карабай
Сатаев атындагы коомдук фонддун жана өзүбүздүн жалпы үй бүлөнүн жакын тууган досторусунун атынан жардамдарды чогултуп жатабыз. Биздин социалдык баракчадагы баракчабыз аркылуу байланышка чыксаңыздар болот. Жардам берем деп кол сунгусу келген бардык мекендештерге кайрымдуу болуңуздар деп өтүнгүм келет. Буйруса жардам аздан чогулуп атат. Көп түкүрсө көл болот дейт. Буйруса колдон келген жардамды биздин үй бүлө аябайбыз. Мына ошол топ-топ үлгүрүп бүтсө келе өзүбүздүн ишеничтүү адамдар лейлек Баткен жергесине жеткирет. Урматтуу мекендештер, урматтуу ушул биздин Баткен жергесиндеги бир туугандар, лейлек жергесиндеги бир туугандар, баарыңыздарга ушу көңүл айтабыз, ушу жакындарын жоготкон инсандарга, жалпы эле ушу Кыргызстан боюнча. Ушу Баткен жергеси эле эмес, ал жерде мисалы үчүн ушул аскер бөлүгүндө иштеген, ушу чек арада иштеген, Кыргызстан булуң бурчунан барган ушу жаш жигиттер дагы окуп учуп кетти. Жакындарына көңүл айтабыз, кайрат кылыңыздар. Ошол согушта окуп учуп кеткен инсандардын жанын Алла Таала бейиштен кылсын. Айрыкча да бирлеп кетчү ушу атайын ушу бөрү деген бөлүк атайын ушул даярдыктагы ошол 4 саат бою ошо каршылык көрсөтүп ок атышып турган ушул 10 аскердин 3 көз жумуп кеткен экен. Ошол батырлардын дагы ушул жакындарына көңүл айтабыз. Эл жерибизде мындан ары тынчылык болсун. Ошол чек арада жашаган биздин ушу баткендик лейлектик ушу бир туугандарга мындан ары ушу өкмөт тарабынан көбүрөөк көп көңүл бурулуш керек деп ойлойм. Мындан кийин жана ушу чек ара маселеси да эртерээк чечилип кетсе экен деп Кудайдан тилеп отурабыз. Биз дагы ошо 3 күндөн бери кайгырып 3 күндөн бери ушул жүрөгүбүз сыздап турат. Элибизге мындан ары тынчылык каалайбыз. Ушу коңшу элдер менен буюрса мамилелерди жакшыртып, чек араларды тактап, ушу мамлекет башында турган биздин башчыларыбыз мындан ары дагы күчтүү аракеттерин жүргүзөт деп ойлойм. Ушу жакын жоготкон инсандарга көңүл айтам. Чарчасамда кан чапат куюндардан, жандардан беймезгил шулдаган. Барына да мейлили наристенин, ыйлап турган көздөр ормаган. Барына да мейлили наристенин, жашып турса көздөр ормаган. Талам аман, турс эген багым аман,
Ayılamaman bol seken ayılaman. Bir adamdın ötkönün oğup kaluu, özüm ölüp kalgandan ormagan. Öt adam kança pat doğullardan, elim aman bol seken üyüm aman. Uşul solu düğününü sakta kuday, oşol bolsun bir üçü sığmadan. Uşul solu alandı sakta kuday, oşol bolsun bir üçü sığınmagan. Elim aman bolsa eken yerim aman. Çoğun erdikti dünya yüzünü görsötüp koyduğunuzlar antken minen. Мен ошол биздин энеден туулган намыс менен ары ужданы бекем азаматтарыбызга эне катары ийилип көз жашымды төгүп таазим кылып турдум. Кече 2-3 күндүн арасында сиздер менен бирге болдук биз да үй бүлөбүз менен. Муну менен эмнени айткым келет? Эр азамат туулса эл үчүн туулат деген сөздүн накай төрүн көргөздү биздин кыргыздын уулдары. Жети дубан кыргызымдан айланайын. Ошол алтын курсак энелерибиз бар болсун. Ушул эл үчүн туулган асыл уулдарыбыздын айланайындар. Кеткен топурагы жайлуу болуп, майлуу болуп, бейиште жаннатта чалкып жүрүшсүн нур ичинде. Мына ушул биздин кыргыз элибиздин бекемдиги, биримдиги ушундай жакшы күндө дагы, жаман күндө дагы элге аңыз болуп жатабыз. Анткен менен ырасында дагы биз эчен тарыхта арыстандарды берген, баатырларды берген эл экендигибизди көрсөттүк. Ошон үчүн мекенибиздин түндүгү дайым ошондой бийик болсун, керегеси бекем болсун. Ынтымагыбызга көз тийбесин. Амандык болсун баарыңыздарга мен сабыр тилеймин. Арты кайрылуу болсун балдарыбыздын. Thank you.
Başladık. Урматтуу кыргыз элим, саламатсыздарбы? Өлкөбүздө болуп жаткан каргаш оолу окуяларды баарыбыздын кайышыбызды, кабыргабызды, кабыргабыздын кайышыбызды кетирип жатат. Ошол окуяга байланыштуу баарыңыздарга сабырдылык тилейм жана көңүл айтам. Ошол кыргыз элиме таш жалагаттуу арман көзүн чертип берейин силерге. Thank you.
Оразовтун насихат күсүн чертип берейин силерге. Thank you.
Молдо орозуп атабыздын көкөйгөсү. Ыбырай Туманов, кеңеш. Thank you.
Karamalı Orozov, Kamarkan. Thank you.
Kolumda gana turgan i. Muzdun hoş oğlu bir abuz dop turmay mı jurtum kılım dardı karıtıp gelgen kağılayın kırgızım ay menin kakşağan an önüm tığday mı oy jurtum Bugün alato çöküva jer boldu jurtum Armandu soqqono jel boldu jurtum Batırların aldırıp koldun Oşol enelerdin jaşı sel boldu go jurtum Olduğu yurtum Isık köl tolkuma çay baldı yurtum Gözümüze caşka çay kaldı yurtum Gülgünde bolgun kulunum seni Güntü bes yerge birimiz yurtum Bir turgana enemin botum Uşunday bele tilegim a botum Kudayım bergen belegim botum Kulap bir tüştü tilegim a botum Hantı enemin an uqbaysın ünün Uşun elindin botum Ay botum Harmandu jaştığa tügün bücürtüm Azabına tartı bütün